Саламатсыздарбы, урматтуу тордоштор! Учурда Кызыл Суу Кыргыз автоном областынын курулгандыгынын 70 жылдыгын куттуктоо мааракесине арналган көркөм өнөр концерти шашылыш бышыкталууда. 9-айдын 7-күнү, ошондой эле эртең саат 10:30да Артыш футбол аянтында Кызыл Суу Кыргыз автоном областы курулгандыгынын 70 жылдыгын куттуктоо мааракеси башталып, мааракеге арналган концерт коюлат. Түштөн кийин Борбордук улуттук ыр бий ансамблы дайындаган ал суроо концерти коюлат. 9-айдын 8-күнү областтык китепканада областыбыз курулган 70 жылдан берки орошон натыйжалар көргөзмөсү өтөт. Көпчүлүктүн келип, бул салтанаттуу мааракеге катышып, областыбыздын шаңына шаң кошуп кетүүңүздөрдү үмүт этебиз. Ошондой эле ушул доюң өрүшүбүздү кошуп алууну унутпаңыздар. Анда эртең назарыңыздар мени менен бирге болсун.